Достор, сиздер менен мен Айзико. Достор, мына бүгүн азыр биз дагы деле ошол жайлоодо жүрөбүз. Мына жайлоонун ичкерине кирип мына жерде бир түрдүү топ айгырларды көрүп калдык элек. Азыр мына сиздер көрүп тургандар ушул кызыл айгыр болсо, мына эки жаш меме ургачы аттарга кошулат достор. Мына азыр биз жакыныраактан сиздерге тартканга аракет кылабыз. Мына айгыр бирок кичине арыктап калыптыр. Азыр эмне дегенде ушу жай мезгилинде эми кое берген мезгилдер. Мына ушул турган мына кара айгырыбыз болсо азыр ушул жаш ургачы аттарга кошулат достор. Азыр мына карап туруңуздар. Менин оюмча ушул жерде баштаса керек деп ойлойм. Эмнегедир кичине катуу атат. Ушул достор, азыр мына сиздер көрүп тургандарыңыздар эле кичине аркага жылып өзүнчө кичине уялтабы эмне болуп атат, башкача болуп атат достор. Азыр мына кичине бир аз туруп турайлычы достор. Ушундай достор, ушундай жайлоонун бир кереметинде жүрөбүз. Сиздер менен мен Айзико. Достор, биздин каналга катталганды унутпаңыздар жана өз пикириңиздерди комментарий кылып жазып коюңуздар, лайктан басып достор. Кийинки видео көрүшкөнчө саламат калыңыздар.